Жана биздин эң алгачкы эле коногубуз бар. Албетте бүгүн жай темасына сүйлөшүп жаткандан кийин жайында биз көпчүлүгүбүз чет жерге же болбосо мекенибиз Кыргызстандын ичинде эле ушундай ысык көлдө жана башка жерлерде эс алганды абдан жакшы көрөбүз. Самуэль Марре Кыргызстандагы тур агенттиктин биринин башчысы болуп иштейт экен. Коногубуз анан кийин Чынара Токтобаева эжебиз бар, котормочу. Кутмандаңыздар менен. Хош келипсиздер. Саламатсыздарбы? Soyez le bienvenu. Эсиңиздерге салып өтөлү, урматтуу көрүүчүлөр, биздин мекендешибиз Самуэль Маре көптөн бери Кыргызстанда жашайт жана ошондой эле Швейцариядан келген, мен билишимче. 15 жылдай болду. 15 жылдан бери Кыргызстанда жашап иштеп атат, Анан мындайда Кыргызстан менен Швейцария экөө бири-бирине окшош дейт. Окшоштугу эмнеде? On dit souvent que la Suisse et le Kyrgyzstan se ressemblent beaucoup. En quoi consiste cette ressemblance? Tous les paysages que l'on trouve en Suisse, on les retrouve en Kirghizie. Et en Kirghizie, on trouve beaucoup plus de paysages différents qu'en Suisse. Абдан туура айтып атасыңар, Швейцарияда, Кыргызстанда эле табигат абдан сулуу көрүнүшү бар. Табигатта анан Кыргызстанда 15 жылдан бери жашагандан кийин абдан Швейцариядан да кооз нерселерди көрдүм дейт. Швейцариядан да кооз нерсе, ал эмне мисалы? C'est quoi quelque chose, les paysages plus pittoresques qu'en Suisse? Au Kyrgyzstan par exemple, c'est quoi? Par exemple, Issy-Kul, qui est un plus grand lac que tous les lacs qu'on peut trouver en Europe. Мисалы, ысык көл жөнүндө айтсак, бул абдан чоң көл экен. Жанагындай деңизге окшош экен. Эгерде Европаны Тынч океанына окшош бекен? Ооба, деңизге дейт. Деңизге окшош экен дейт. Мына ушундай ысык көл туурасында сөз болуп калды. Албетте Швейцарияда мына ушундай ысык көлгө эс алуу үчүн, же болбосо Швейцария жеринде эс алуу үчүн ар бир кишиге канча тыйын каржы болот, канча тыйын сарпталат ар бир киши. Alors, pour venir ici voir les écoles, les Suisses, est-ce qu'ils gaspillent beaucoup d'argent pour voir le lac, la beauté du lac? Канча франк дейли? Ça fait combien de francs, d'euros, евро? Евро менен? Je ne sais pas combien les Suisses dépensent ici en Kirghizie, mais environ 100 francs, 100 dollars par jour, 100 euros par jour. Чындап айтканда, канча чын эле бир күндө канча кетет деп айта албайм, бирок 100 евродай чын эле кетет дейт. Бир күндө. 100 евродай, Бир күндө. Биздин Кыргызстандын өлчөмү менен? Биздики буюрса сонун экен. Сиздин маанайыңыз жакшыбы? Эмнегедир маанайыңыз пастай? Же болбосо аба ырайы сизге таасир берип атабы? Же сиз ар дайым эле ушинтип жүрөсүзбү? Же швейцариялыктар ушундайбы өзү? Pourquoi vous êtes triste? Est-ce que les Suisses sont comme ça? Ou peut-être c'est le temps qui vous influence? Il pleut? Parce que c'est très tôt le matin. Абдан эрте туруп ошого кичине кыйналып калдым окшойт дейт. Ал жакта кеч турабы? Канчада турат? Et là en Suisse, est-ce que vous vous réveillez pas très tôt comme ça? Non, les Suisses se lèvent très tôt le matin pour travailler. Швейцарияда абдан эрте турушат элдер, ошо эмгектенет дейт. Мисалы, биз саат 5те турабыз. Сиздерчи? Par exemple, nous, on se réveille à 5 heures du matin. Et vous, par exemple? Mais chez nous, à la télé aussi, on se lève à 5 heures du matin, mais on commence à travailler à 8 heures. Негизи саат 8те жумушубуз башталат, керек болгондо 5те деле турабыз дейт. Түшүнүктүү. Менимче сиздин үй бүлөңүз бар болуш керек, бала чакаңыз бар болуш керек дегендей. Сиз өзүңүз 15 жылдан бери Кыргызстанда жашасаңыз, кайсы жакка эс аласыз? À mon avis, si vous êtes ici depuis 15 ans, vous êtes marié, vous avez une famille, donc où vous passez vos vacances avec votre famille peut-être, parce qu'ils ne connaissent pas. Oui, je suis marié et on a 2 enfants. Et on passe plutôt les vacances en dehors de l'été, parce qu'en été, ma femme a une agence touristique et il faut s'occuper des touristes ici en Kirghizie. Чындап айтканда, жайында биз көп деле эс албайбыз, анткени менин аялым, жолдошу, туристтик агентствоны
жетектейт. И жайында көп туристтер келип кетишет, ошолорго көңүл бурабыз дейт. Анан ошо күзүндө же кышында үй бүлөм менен эс алам, 2 балам бар дейт. Оо, жакшы. Мисалы мындайго, бизде макал бар да. Бизде эмес, эми эл арасында айтылып жүрөт, орус элинде да айтылат дегендей, өтүкчү, өтүгү жок өтүкчү дегендейчи. Өзүңүздөр туристтик компанияда иштейсиздер, бирок эс албайт экенсиздер да. Alors, c'est bien connu dans le monde entier. C'est comme le proverbe très ancien. C'est celui qui fait des bottes, qui n'a pas de bottes. C'est comme ça, donc vous ne vous reposez pas en été, parce que vous avez beaucoup de travail. Exactement. Туптура айтып атасыңар ушу. Аябай негизи эле аябай аз сүйлөгөн, ушундай токтоо мүнөзгө келишет экен. Эми негизи мына ушул тур агенттиги жагынан Кыргызстанга туристтерди тартуу жагынан кандай бир жумуштар, кандай өзгөчөлүк бир жактары бар? Alors, on voit bien que vous ne parlez pas beaucoup, mais vous êtes très profond. Ça se voit bien. Et donc, est-ce que vous pouvez répondre à la question suivante? Qu'est-ce que vous faites pour attirer l'attention des touristes, pour attirer les touristes ici au Kyrgyzstan? La première chose très importante à faire est de singulariser la destination, de montrer que la Kyrgyzstan ne fait pas partie de pays qui sont en guerre, enlever la relation qu'il y a avec l'Afghanistan. Эң биринчи нерсе бул бүт дүйнөгө көрсөтүш үчүн Кыргызстан жанагындай Афганистанга окшошуп кетип атат аталашы. Анан Афганистанда эми согуш ошо бул жерде согушпайт, бул жерде элди жакшы кабыл алат, туризм жакшы өнүгүп турат деп ошондой нерсени айтып беребиз деп көп жерде. Donc de montrer que c'est un pays où on peut visiter en toute sécurité. C'est plus important. Ошондуктан бул жерге көп туристти күтүп турабыз. Болгондо дагы Европадан ким жакшы төлөгөндөрдөн, анан жанагындай Кыргызстанга кичине тыйын тыштай турган кишилерди чакырабыз дейт. Келиңиздер, биз сиздерди күтөбүз сөздөр да. 15 жылдын ичинде сиз канча дос таптыңыз? Акыркы суроо болсунчу. Donc la dernière question, vous êtes ici depuis 15 ans, quels sont vos amis, les derniers amis que vous avez trouvés ici? Beaucoup. Mes derniers amis, je les ai rencontrés à Sonkoul, des propriétaires d'une yourte. Мен көп саякатчылайм, анткени ошондой жумушта иштеймин. Ошон үчүн акыркы жолу абдан жакшы таанышып, абдан жакшы достошуп алдык дейт. Сонкөлдө турган бир кыргыз үй бүлө менен. Абдан жакшы, жакшы. Демек, урматтуу көрүүчүлөр, бизде конокто Швейцариядан келген, Кыргызстанда 15 жылдан бери жашап келген, бизде Самуэль Маре болуп өттү. Ал эми мына ушул инсан өзү 15 жылдан бери жашаса да, тур агенттикте иштегендиктен такыр эс албайт экен. Үй бүлөсү менен туристтерди кабыл алат экен. Жана биз сиздерге ыраазычылык билдирели, Амантай. Албетте, чоң ыраазычылык билдирели, ишиңизге ийгилик каалайлы. Буюрса, келип туруңуздар. On vous souhaite du succès, donc soyez les bienvenus toujours ici. Рахмат деген кандай болот? Merci. Merci. Merci.